Төгүлүштө жолдо баратса телефонуңузду да алдырып ийдим. Сууга орбайлы кыздарга жолукканы барсың да? Жок апай, уксаңыз мени. Жок, мен укпайм. Мен алдайсың мени. Жок апа, алдабадым. Эч кандай сөз укпайм. Акмак десе. Мен азыр кетиптем. Мен эч кандай сөз укканга убактым жок. Мен келечекте үйлөрдү жыйнап, сууну алып келип, телефонду алып келип койгом. Кимди сатып калгансың? Мени кечириңиз. Мен бул жашоо